Алып келбе, атаң айтса дагы. Ак кылып берем, көк кылып берсең дагы, алып келбейм, атаке. Менин диним уруксат бербейт бул нерсеге деп айт. Айт. Ошондой экен, урматтуу мекендешим, тамеки алып келип бер, сигарет алып келип бер. Жеке менин башымдан өткөн окуя. Мага арак алып келди, бир айылга барганбыз. Мен жаш эле бала элем ал учурда. Арак алып кел деди. Макул дедим, эки киши арактын акчасын берди, барып магазинден сатып алдым аракты. Көздүн алдыга жетейин жетпей, баардыгы сүйүнүп мени карап калышты. Мына арак келип атат деп мынтип сүйүнүп калган учурда пакетинен алып туруп, экөөнү бир бирге уруштуруп, мына сындырып туруп көздүн алдынча. Мен арам ташый турган адам эмесмин дедим. Ошондон кийин ошо айылда эч ким мага мындай арак алып кел, тамеки алып кел деген эмес. Мен армияда кызмат кылдым, көп жерде кызмат кылдым, келин болдум көп жерде. Мындайча айтканда, келген келин дайым кызматкер болот. Арам нерсе айткан учурда дароо тыйылат элем. Пивобу ташыбайм, арамды ташыбайм. Айтыш өзүңө кийин ушул нерселер плюс болуп келет өзүңө. Мен ишенип кой, 100% плюс болуп келет сага. Бул ишеничтүү бала экен дейт. Кичине башында жаман көрөт, алып келбей кой деп. Кийин барып сага ишенет: бул арамдан ушул тыйылган, пиводон жөнөкөй тыйылган, бул арамдан жөн тыйылат. Бизнесте шериктеш болот сага. Көп адам көп нерсесин айтат сага. Жада калса аялына айтпаган сырларын келип сага айтып калат. Эмнеге? Себеби сен ишеничтүүсүң да. Менин кличкам Сыр Сандык, кирген нерсе чыкпайт. Кириш бар, чыгыш жок. Ошондой экен, сенин кличкаң, экинчи атың эмне, урматтуу мекендешим?